Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Биз бүгүнкү күндө баласыны машыкпайсыңбы деп сабаган атанын көйгөйүн интернетте, социалдык баракчаларда отуруп ушунчалык бийик деңгээлде талкуулаганыбыз менен, а бирок мамлекетте биз элдин келечегине балта чабылып, парламентте биз шайлап келген депутаттар кандай мыйзамдарды кабыл алып жатканынан биз кабарсызбыз. Эмне үчүн ушул мамлекеттин чоң көйгөйүнөн ушул кичинекей бир үй бүлөнүн көйгөйү биз үчүн ушунчалык бийик болуп калдыбы? Бул биздин кандай эл экенибизден кабар берет. Ушул көйгөй боюнча мен айта кетсем, өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2015 жылы сырттан келген ундардын бажы акчасын алып салуу бул тегирменчилердин тарабынан сунушталып 5 жылга ушундай мыйзам кирген. Дал ушул мыйзамдын айынан НТС телеканалында Мадумаров менен Момбековдун талаш тартыш сөздөрүн барыбыз укканбыз. Дал ошол жерде Момбеков айткан: "Мен ушул мыйзамга каршы болгонмун" деп. Коррупциянын уюган уюгу жогорку кеңеш. Мен эмне үчүн соодагерлер деп атам мен? Булар сырттан карашат, коррупционерлерди издейт. Мына 3 депутат, 4 депутат биригип отуруп, сырттан келген унга бажы төлөмүн алып салышты. Өзүнүн арасында турган депутаттарды камаш керек, биринчи кезекте булар. Булар эбегейсиз каттуу зыян келтиришти. Коррупция деген бул мыйзам жазып атканда башталат. Адилет мырза билет, коррупция ошол мыйзам ыңгайлаштырылып жазылат. Ошо арасында отурган 3-4 депутаттын кызыкчылыгы үчүн сода да бул, сода менен эмне. Башка бирөө бөтөн бир жетекчилер 5.000 сом, 10.000 сом акча алып койсо, ызылдап жатып калышып атат. Өзлөрү миллиарддаган акчаларга мыйзам жазып, акыры нерсе билбегендей болуп отурушат. Натыйжада бүтүндөй буудай өндүрүүчүлөрдүн ырысын кыйды. Кыргызстанда бүгүн өз алдынча эгемен буудай өндүрүүчүлөрдүн классын булар тапкатары жоюп салышты. Мен бул азыркы фактыгын айткан, азыркы фактыга мен толугу менен кошулам. Адахан Кимсамович айткан азыркы маселе туура бул тарыхта орун алган. Бирок ошондо кабыл алып атканда жалгыз 3 окууда мен гана карама каршы тургам. Бирок бунун депутаттары эмес. Жалгыз мен каршы чыкканда Бенжибек Бопаев деген депутаттан да уккам да мен. Жок, караңыз. Ошол мен алып келип берем. 31 декабрда 3 окуудан өткөн, 3 окуудан өткөн 640 миң. Бирок өкмөт эмнелигин. Темир Сариевке мен 2 окууда айтканда мен керт баш менен жооп берем деп койгон. Бирок кийин мага айткан суранган деп. Коллегалар. Мен каршы болгонмун деп айткан Момбеков дал ошол 15 жылы тегирменчилердин пайдасына кабыл алынган мыйзам кече 15 апрелде дагы кабыл алынды. Дал ошол бакылдаган Момбеков дагы ушуга макул болуп мыйзамга добушун берди. Тегирменчилердин айынан канчалаган дыйкандар жабыр тартты. Мамлекеттин бюджеттин акчасы жабыр тартты. Мейли ошол мыйзамын 5 айга, 6 айга карантинге кабыл алып турса болот эле, бирок 5 жылдык мыйзам бул элдин ырыскысына кол салуу болуп эсептелинет. Ошол ундун түшкөн налог акчасы пенсионерлерге, пособие алгандарга, мамлекеттик кызматкерлерге бөлүнүп берилет да. Биз кандай эл болуп калдык? Эмне үчүн биз ушундай маселелерди көтөрбөйбүз? Неге биз буга бардыгыбыз кайдыгербиз? Биз деген оңолобузбу, ойлонобузбу? Биз кандай элбиз? Биз урпактарыбыздын, неберелерибиздин, балдарыбыздын, өзүбүздүн каныбыздан жаралган тукумдарыбыздын келечегин ойлошубуз керек. Бирөөдүн семьясындагы, бирөөдүн үй бүлөсүндөгү көйгөй бул анын көйгөйү эмеспи? Мамлекеттин көйгөйүн ким чечет? Барыбызга ачыктан эле билинип калбадыбы ушу парламентте кандай адамдар отурган? Качанга чейин биз ушуларды колдойбуз? Качанга чейин биз ушуларды патриот дейбиз? Биз мындай ойлонуп, кичине өзүбүздү өзүбүз коргой турган убакыт келеби? Качан биз ойгонобуз? Уктабайлы, ойлонолу, ойгонолу, урматтуу мекендештер.